Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейджи YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар! Бүгүн 2-июнь 2025-жыл. Эртең 4-июнь Өзгөн мал базарында өтүлүүчү ярмаркага баардыгыңыздарды чакырабыз. Кой, кочкор, козуларыңыздар болсо, ошол жерге алып келип, соода кылып кетсеңиздер болот, туугандар. 4-июнь Өзгөндүн мал базарында болот. Бул чыгарылыш Баткен областынын Лейлек районунун Разаков шаарынан сатылып аткан 22 баш мына ушундай болгон эркек козулар тууралуу маалымат беребиз, туугандар. Өзүңүздөр көрүп, байкап турганыңыздардай, сыны сыпаты баардыгы жакшы, ден соолуктары жеп ичтерине жооп дейт. Бул козуларга коюлуп аткан баа 14 000 сомдон, айтылышы кеми бар, сүйлөшөбүз. Доставкаларды Кыргызстандын баардык аймактарына уюштуруп беребиз деп айтып жатат, туугандар. Жакшылап байкап көрүңүздөр. Эгерде көңүлүңүздөргө макул келген болсо, анда экрандагы телефон номерларга чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. 14 000 сомдон, кудай кааласа, сөзсүз кеми болот дейт. Ичинде уруктуктары дагы бар дейт. Аябай жакшы. Жеринен келип алсаңыздар дагы болот экен. Андай мүмкүнчүлүгүңүздөр жок болсо, анда видео вызовдон чалып, соодалашып, сатып алыңыздар.